Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бул экинчи тай, туугандар. Байжигиттин ошо бир үйүрдөн чыккан Польша аттын, Польша бээнин балдарын экинчиси, туугандар. Белоцкийдин алдым деп маалымат берген мындан мурунку видеосунда. Бул тор экен, биринчи темир көк болчу, туугандар. Ну 02би же 22би? 02 окшойт. 02 деген тавро бар экен, э. Байжигит, бул боюнча дагы айтып кет эми бир видеоң. Бул дагы, аке, ошо Польша аттын балдары экөө тең. Бунун энеси 1.69, атасы 1.76. Кыскасы, темир көк экөө бир аттын балдары, э? Бир атасы бир булардын. Энелери бөлөк, атасы бир экен, э. Бунун жашы кандай? Бунун жашы июлда, июлдун 5инде 1 жаш болот. Июлдун 5инде 1ге толот, э. Жаныбар тору түстүү экен, тууган, аркаңкы бир буту. Арык, арык экен, э, жаныбар. Кабыргалары карачы, саналат. Арык нерсе экен. Моюндун узундуктарын, белдин узундуктарын көргүлө, туугандар. Жаныбар. Өтө курч көрүнүп атса. Бунун өзүнүн боюна келип такалсак, 1.48, аке. Бою 1.48 мунуку. Бою 1.48. Беркиден 3 сантиметр чоң экен, э. Ден соолуктарын, ичип жештени болгону булар. Кашказын кара. Келгенине 2 күн болду, кичине жол жүрүп кыйналышып калды. Чарчанып турат, э. Кыйлайт экен, кыйлайт. Омуруун карагыла, машалла. Буттары тазабы? Буттары таза экен. Тоголок. Тырмактары бир аз өзүп калыптыр, э, кырып коюш керек экен. Бастырчы, байжигит, ушундай бастырып койчу. 1.69 экен энеси, туугандар. Атасы 1.76 экен. Бул кличкасы, экен, двухсотка. Двухсотка. Берки 5.7, бул двухсотка болду. Жаныбардын курсагы да ач окшойт, а, иштери тартылып турат. Узак жол жүрүп чарчашыптыр да жаныбарлар. Мына арка жагын да көрсөңөр болот. Аке, алган адамдар миллионду чамалап сатышсын. Күйбөйт, а, буюрса. Муну эми баасын угайлычы, биринчи баасын. 150 000, аке, кеми болот. 150 000. От души болот кеми. Кеми бар, э. Польша экенине аныкпы? Анык. Ата энесине? Анык, любой жагынан анык. Гарантия. Мына, туугандар. Ата энеси Польша экенине анык дейт. Башкаларынан көрсөткөн кулак баштары өтө жарашкан. Жаныбар кашказы сонун экен. Бою 1.48, 1.48 экен, туугандар. Кыргызстанда туулган булар. Документ сурашпадым, документи жок менде. Документи жок, а, Кыргызстанда. Билез, аке, документ жасабайт. Документ жасап турган болсо, аке, эсип таштайбыз документ. Так. Мына, туугандар, маалыматтын баардыгын алдык деп ойлойм, буюрса. Дагы жетишип болуп калган маалыматтар боло турган болсо, байжигиттин номерлерине кайрыласыңар. 150 000гө коюлду. Түшүп берем, аке. Түшүп берет экен, туугандар, мына. Кемин дагы бар деп айтып атат. Номерлерди калтырабыз, туугандар. Кайсы бири жакса, эки тайы бар экен, буюрса. Бир аттын балдарынан бири темир көк, бири тору түстүү. Номерлерге байланышып, жакканын, туугандар, алып энчи бап, негизи келечеги бар нерселер экен.